Жерлер алмашып калды да аттар. Шахмат мына. Үчүнчүдө турат. Көппен чыкты. Барон, сегизинчи номер. Все, жарайт. Үзөңгүлөрдү көргөзгүлө. Болду, жигиттер. Эки алай. Ат алмашты, аттар ошол эле. Сегизинчи номердин аты чыкпай калды. Үчүнчү, төртүнчү, бешинчи катар турат. Я. Кулак калды. Ака, давай. Жакшы. Упай ойнойли. Жакшы, жакшы, алаңга кыпчак мыкты, сонун болуп атат. Достукту да ушундай күткөнбүз. Ана бора менен беттешкенин эки команданын алдында. Алаканды бир дагы кенен. Келгиле эми. Оми, Оми. Оми, достукту туу Кара буура менен бирге мына оюнду күткөндөн кийин ак мөңгүлүү, ак баталуу бийигибиз менен тең салманыбыз. Наоборот, достук болот го. Алгачкы секундалар келди. Силер да Оюн башталды. Кудай буюрса, Достук жана Кара Буура командалары, жогорку лига. Көз кайда барса, Экинчи оюн. көздүн аркасынан кийинки меч кетип барат. Кара Буура, Достук командасы мына ортого чыкты, алгачкы секундалар, алгачкы секундалар. Достукту күттүбү, Кара Буура менен беттешкенде бир дуулдайлы деп бир уулуу болуп койбойлубу? Бара келсиңер го, бара келсиңер го. Түшкенин айтып коеюн сиздерге. Абайлагыла, акырын этият болгула, этият болгула. Жекеме жеке. Эреже боюнча жекеме жеке. Жекеме жеке. Мынабу экөөнүн формасын көрүп атасыздар, мына окшош болуп атат. Мына карасы аралашкан Достук командасы, кызыл, таза кызыл түстөгү Кара Буура командасы. Аут. Достук командасы машыктыруучусу Эшиев Карышбек, команданын капитаны Эсенбаев Тилек. Алгачкы секундалар кетти, алгачкы секундалар 2 минут 30 секундасы кетип атат буюрса. Эрсултан Айдархан уулу, Адилет Талант уулу ортодо. Мен азыр туура түшүнүңүздөр, кийин биз дагы ордубузга жакшы инилерибизди из калтырып кетишибиз керек. Урматтуу достор, күйөрмандары, Асылбек абам мага кандай узатып келсе, мына ошол ишибиз жалгашса, Асылбек абамды жолун колдон келишинче кошумчалап өтөйүн деп жүрөм. Менин артымда дагы мына Арген деген сонун иним бар. Аргенге азыр мен микрофонду өткөрүп берейин. 5 мүнөт мага уруксат берип туруңуздар. Жакшы, кош колдоп, Аргенге берем, урматтуу. Майрамбек өткөрдү. Уруксат бериңиздер. Пегас, э? Пегас. Кетти Пегас. Пегас жана Майрамбек. Салым. Биринчи салым. Биринчи таймдын төртүнчү минутасында өзүнүн эсеп сандарын өзүнүн командасына алып келди Майрамбек. Майрамбек Рысбеков. Урматтуу өткөрүүчү, чапканаттын шахмат төртүнчү номердеги Койгелди Марлис 82 өткөрүүчү көк чапканаты менен, бешинчи номердеги Юсупов Нурбек, 87 өткөрүүчү. Эңдер. Алтынчы Алтынбек. Ай, түшүп кетти. 95 өткөрүүчү Талисман деген ат менен, жетинчи номердеги Русланов Султан, Русланов Султан, 93 өткөрүүчү чапканаты Браво, сегизинчи номердеги Жолсуулу Жолдарбек, 90-жылкы, 93-жылкы өткөрүүчү чапканаты Акшумкан, тогузунчу номердеги Жеңишбеков Эмирлан, 2-жылкы чапканаты Мустан, 10-нчу номердеги Рысбеков Майрамбек. Майрамбек. Өткөрүүчү чапканаты Пегас, 11-чи Аут. номердеги Бейшали Таласбек, 95-жылкы өткөрүүчү чапканаты Токмок, 12-чи Исаков Ильяс, 83-жылкы өткөрүүчү чапканаты Арчат Тору. Акылес менен, үчүнчү номердеги Талантоолу Адилет, 92-жылкы өткөрүүчү Спартак менен, төртүнчү Абдыбаков Кубат, 87-жылкы өткөрүүчү Рамос менен, бешинчи Жордубек уулу Азамат, 87 өткөрүүчү, алтынчы Төлөнов Ариет Ракета менен, сегизинчи Дамир уулу Бекбото Чагылган менен, тогузунчу номердеги Телеген уулу Бакыт, 92-жылкы өткөрүүчү Майда Турон менен, 10-нчу номердеги уулу Турат, 94-жылкы өткөрүүчү Аккано менен. Султанчик. А, Таласбекпи? Жок. Султанчик. Миллион менен, 12-чи Руслан Жакшылык Гладиатор менен. Урматтуу Брабус менен Султанчик. Достук команданын оюнчусу Султан, Русланов Султан. Кетти. Кайгылгандай жаап келаткан Султан. Жалгыз. Жардам берди. Салым. Ачык. Жетинчи минутада, биринчи тайм жетинчи минутасында Русланов Султан дагы санын өзүнүн командасына алып. Ортодогу эле кулактар жакшы эле Аут. алуунун аракетин көрүшкөн, бирок тилекке каршы аут. Ортодо жекеме жеке, үчүнчү номерде Айдархан уулу Султан. Айдархан уулу Султан, Адилет Талант уулу улакты Кара Буура районунун көккөрүүчүсү. Таланттуу Адилет такымдары. Жакын аракет кылган, бирок тилекке каршы Аут. Аутты көздөй. Эрсултан менен Адилет. Эрсултан шахмат менен, Адилет Спартак Сейгөк. Уулу жана Бакыт Төлөгөн уулу. А, Бакыт экен бул. Достук команданын оюнчусу Айдархан Эрсултан уулу. Улан жашоо такымга Бакыт. Кыргызстан чыкты. Такымга басып, ыңгайын издеп, Аутка сүйрөп баратат. Эрсултан. Капитан чабып, бер жагынан келип, улактын чет жыйнагын бери тарткан Кара Буура команданын оюнчусу. Аут. 0 эсебинде Достук командасы алдыда. Достук команданын оюнчусу Темирбаев Айбек, Кара Буура районунун оюнчусу, үчүнчү номердеги Талант уулу Адилет. Айбек бир шыйрактан кармады, Талант бир шыйрактан кармады. Аут. Жакшы эле Аутка тартып чыгып кетти. Аракетин көрдүм, бирок тилекке каршы. Ортолук экен. Достук команданын Темирбаев Айбек жана ошондой эле Кара Буура команданын оюнчусу Таран Эмилбек уулу. Турат менен Айбек ортодо. Аты Достук команданын оюнчусу Айбек Темирбаев сол такымга басып, өнөктөштөрдөн берген экен. Эми Салым. 10-номердеги Ысбеков Майрамбек Майрамбек. 13-минутада өзүнүн командасына Тегас. бир упай алып келди. Эсеп сандары 3-0. Мындай ойноп атат да тактика. Бекболсун. Ортодо жеке эле Кара Буура команданын оюнчусу улакты алды. Такымга басып Аутка ойноп чыгарып аткан берди. Таланттуу Адилет, тилекке каршы, улак аутка чыгып кетти. Жеке үчүнчү номердеги Айдархан уулу Эрсултан. Эрсултан басты. Кара Буура команданын оюнчусу Таланттуу Адилет. Эрсултан такмагысы ортол такмагысы. Ай, молодец. Таласбек өттү улам. Таласбек Дүйшалиев Токмок менен. Токмок кетти, жаныбар. Кой берчи аттын башын бир. Өнөктөштөрүн жолун ачып берип атат, өткөндүн аракетин көрүүдө. Оо. 15-номерде Дүйшалиев Таласбек өткөзүп бергенде Таласбек. Аутка сүйрөп баратат. Жок, аутка чыккан жок. Кайра поле чыкчы. Бири менен бири талашып, жоон топ, көрүнүп атат. Майрамбекова. Дүйшөбү Таласбек өнөктөшүн өткөрүштү. Майрамбек өткөрүп берди Пегас менен. Марлен. Дүйшөбү Мырзабек Майрамбек өткөрүп берген экен. Султанчик барды жанына. Майрамбек Русланов Султан өткөрүп алды өнөктөшүнөн дагы. Булак Султанчикте. Коргоочулар бирден карап атат, бири бирин алып атат, бирден кармашып атат, жол ачып атат. Султанчик кетти Брабус менен. 10 такка басып чабуулдап бараткан Русланов Султан. Чыгардым эми мане. Ай, азамат! Султан, Русланов Султан, 17-минута. 17-минутта эсеп саны 4-0. Ай. Командасы дагы. Улам бири менен бири аткан. Бекболсун алды улакты. Менимче, Достук команданын оюнчусу 6-номердеги Алтынбек уулу Бекболсун жакшы улакты алып чабуул. Бурдуну жекеменчиги Өмүрбаев Айбек, Талант уулу Адилет. Урматтуу футбол сүйүүчүлөрү, дал ушул жерден буга чейинки оюнчулардын, ар бир оюнчулардын канчалык деңгээлде даярданганын жекеме жеке чыкканда билсек болот. Акыркы минута. Бирине бири тартып Достук командасы жана Кара Буура командасы, Өмүрбаев Айбек, Талант уулу Адилет. Беш, төрт, беш, төрт, үч, эки, бир, стоп, убакыт. Эсеп сандары экинчи таймда 4-0 эсебинде экинчи тайм жыйынтыктады. Биринчи тайм бүттү, 4-0, Достук алдыда. Достук Кара Буура командасынын экинчи Экинчи тайм башталды. Достук, Кара Буура. Жогорку лиганын экинчи оюну. Тайм башталды. Агат менен ким жүрөт, Бекболсун же Кыяс? 4-0 эсебинде мына эки команданын ушунчалык даярдыгын баамдап коелу. Алтынчы. Кара Буура командасы менен Достук командасы. Кара Буура алып кетти, чабуулга чыкты, жалгыз баратат азыр. Чабуулга чыкты. Эч ким жок. Эми эч ким жок, эч ким жок. Оп! Бара келди. Салым. Бара келди. 45-секунда. 45-секунда. 4-1. Ариет Калинов, кол көтөрүп кой, Ариет. Ариет салып кетти. Баракелде, баракелде, жакшы. Экинчи таймдын 1,5 минутасы башталды, 1,5 минутка кетти. Достук командасы 4-1 эсебинде Кара Буура менен беттешип отурат азыр. Алды. Достук командасы Султанчик. капитаны Нияз Кыяс. Кыяс Коройчу менен ойноп отурат азыр. Кыяс Ниязов. Экөө кармап турат Султанчикти. Эч ким жок. Салым. А, жок жерге түшүп калыптыр. Кыяс. Кыяс Ниязов алган экен. Азыр кандай? Кара Буура командасы, эки команданы дагы бир жолу таанышып кетейин. Азыр. Кара Буура командасынын капитаны Бейсенбаев Тилек. Кыяз алды. Аут. Ариет Төлөн уулу. Үч эм төрөлүп тур да Кыргызстанда. Үч эм төрөлүп тур Кыргызстанда. Салтыр, Жапар, Нуркожо деп коюп тур. Мезеге 13-номер Кара Буурадан Элбек уулу Курат. Достук командасынан ортого Абзал менен 3-номердеги Айдархан уулу Ер Султан. Достук командасынын жекпе-жек башы Паспорту чыгарса, Курмайдын көрүнгөнү. Чыкты ортодон, ортодон чыкты. Сала албады. Аут. Демек, Тойгелдиев Марк, 82-жылкы чапканат Акжөрү, Юсупов Нурбек, Алай чапканаты Алтынбек уулу Бекболсун чапканаты Талисман, Русланов Султан чапканаты Браво, Жолчу уулу Жолдарбек чапканаты Аксуңгар, Мелисбеков Бегирлан чапканаты Мустан, Рысбеков Майрамбек, 94-жылкы чапканаты Пегас, Дүйшалиев Талапбек чапканаты Токмок, Мусаков Ильяс чапканаты Акчатору. Аут. Достук командасынын жетекчиси Кутбек уулу Азамат чапканаты ТТ, Төленов Алиек чапканаты Ракета, Эркинбеков Орозбек чапканаты Ак Канат, Дамир уулу Бекбото чапканаты Чагылган, Телекон уулу, Төлөгөн уулу Бакыт чапканаты Майда Күрөң, Эмилбек уулу Турат чапканаты Аксон, 11-чи Алимбек уулу Айбек чапканаты Көк жал менен кайсы ойнойт? 12-чи Руслан уулу Жакшылык чапканаты Гладиатор. Кара Буура командасы менен тааныштырып, жетекчиси Жумабеков Дастан Атбек, машыктыруучусу Эсим Карыпбек. Карыпбекти билесиңер. Тизгиндеп иде. Ух. Ошону менен экинчи таймдын 7-минутасы калды, 8-минутаны баратат буюрса, эсеп саны 4-1. Оюн талаасында Жээнбек экен, текенин калпагы Санжар. Көкбөрү федерациясына эң ылайыктуу салмак менен ойноп атышат. Ал мындан кийинки оюн кимдер менен деп? Тилек эмне болуп атат? Тилек эмне болуп атат? Эрмек вообще эме чыгарган айтам го. Ал жакта каралган Достуктан кийин Айтамга туура кетет. Сусамыр менен көп жалпы мясо. Мурабыз вообще Ташкентте бүгүн. Достук командасы. Султанчик. Командасы. О, Султан. Султан. Один өзүңө. Мына ушундай Русланов Султан. Брабус менен Султанчик. Менен 9-минутта. Анда бир убакыт калтырып койсо болот. Буюрса. Мына эмнегечи байкап байкап көрөйүнчү. Эңди. Ал эми Каратуура командасы жерден силкип туруп, мыкты жерден көтөрүп алды. 9-номердеги Бакыт уулу, Төлөгөн уулу Бакыт. Тренер бияка карап туруп эле, айтам деп эле. Бекет. Алтыга чыгып кетти. Каратуурадан 10-номер Турат, Эмилбек уулу Турат. Ал эми Достук командасынан 2-номердеги Ер Султан уулу. Рамзат, силер айыл ичиндеги Торпок тай деген убакта эле мыктысыңар деп, колуңардан Коля да келди. Вообще Масакеев деген алдыңар 0 берип атат. Курсагың бетер албай жүрөт деп. Рамзат, өзүң деле бир чыкпай эле койбойсуң. Аттарын барчысың эле жүрөсүң сен. Эрсултанда улак. Турат менен Ер Султан. Чүйдү ушу Рамис уят кылмай болду, кыйын. Оюн талаасынан ортодон майданга чыгып, кайра кирди. Кимге өткөрүп бергени жок. Ушулар керек болчу деп. Коргоочулар тартып баратат. Атуу жазыптыр айтам. Султанчикти дагы эле. Жок. Эрсултанда экен. Өткөрүп бериптир. Достук командасы азыр мыкты алды, мыкты алды. 3-номердеги Айдаркан уулу Ер Султан Абзал менен Шахмат, өзүнүн аты Шахмат. Кыргыздын жалпак Абзал менен ойнотолгон Ер Султан пас алды, өткөздү. Таласбек Эми, Достук менен. эми кандай болот болду экен, азыр байкайбыз. Такымдан чыгарды, өзүнө ишенгенде гана ушундай. О! Монтип туруп класс болду эле. Ай, баракелде. Зато Киргизияда красивый. Ой, Эңкейип атышат. Алды Таласбек кайра эле. Эңкейип атышат, эңкейип атышат. Чакырбай эле койсо болмок. Көзөмөлдөп отуруп, азыр ортага берип тартпапты, жекеме жекемен оюнду жалгаштыралы. Эсеп саны 1 5, 5-1, 12-минутта бизде 12-минутта баратат. 10-номер Кара Буура командасынан Турат Эмилбек уулу, ал эми Достук командасынан Айбек Темирбаев. Айбектин мына кыймыл аракетинен эле билсеңиздер болот, айландырып айландырып туруп отуруп, аттын омуроосунан туруп таап алган мыкты баланын бири. Ал жол менен мына жагдай бири Айбек Темирбаев жакшы алып келет, бирок Улак Кара Буурада. Улак калды. Азыр 1-1. Өткөрүп атат. Керек. Келатат, жакшы, жакшы, жакшы. Айландырып атат, айландырып атат. 8-номер Бакыт, Бакыт, мына Бакыттын чапкан аты Майза Күрөң. Кетти. Кара Буура. Жаңы эмне болду? Бакыт. Көрбөй калдым. Мероприятие болду. Кетти, булан бирден испанский кийгизди форма. Кимге? Президенттер. Амал издеп атасың. Токтомуш реклама. Мына жакшы. Жакшы тактиканы чыңдап атышат. Азыр кандай болот, азыр байкайлы, байкайлы. Ох. Дагы деле болсо бакыт. Чыкты, чыкты, чыкты. Ой. Жакшы эле. Ай, пайдаланайын ох. деп эле, бирок болбой калды. Сагынат жерге түшүп калмыш экен. 14-минутта. Эңди. Кайсы? Көк. Кара командасынын көк көрүнүшү кайрадан алды. Биякта кимдер бар эми? Адвар. Эме бар. Ким бар? О, абайлады, абайлады. Мыкты. Жода алган экен Достук командасы. Жоодор бербейт. Жолчулуу жоолар такымдап жүрөт улакты. Жолчулуу 93-жылкы Ак-Султан менен. Так, каяк жүрөт? Алды. Жок, ал эмес. Майрамбек. Майрамбек Пегаска өттү. Рысбеков. Кетти Пегас. Кана, ким жетер экен? Голевой моменттерин жетиштирүүгө Майрамбек. 14-минутта 45-секундда. Майрамбек Рысбеков, кол көтөрүп кой, Майрамбек. Эсеп саны 6. 15-минутта. 16-минутка баратат. Эсеп саны 6-1. Сигарет. Командасынан мындай жакшы келатат. Жок, үчтү. Ой, телевизор боюнча Манас кандай экен? баштайлы. Э. Биринчи лиганы сапырып. Э, аны? Жок. Алды Бекболсун. Талисман менен. Көкат менен ойноп аткан Достук Бери карабы? командасынан азыр мен Майнкрафт көрсөтүп айтам. Алтынчы номердеги Бекболсун. Бекболсун аут болуп калды. О, Бекболсун алтынчы номер бар. А, токтогон. Талкада бир Бекболсун бар. Токтогулда да мощный. Даруни Шаршенбиев. Экен, э? Пароль. Акжал менен кыргызча менен айтсам, Акжал өзүнө карап айтсам, бирок барды шахмат Кантейин десең, басып алды. Ер Султан Майдасхан уулу. Кетти өзү. Баратасын. Казанга. Командасы Аталмаш Кара командасынын кайрадан түбүндө айлантырып атат Ер Султан Майдархан уулу. Ким? Эми таш билек менен жабышып калган экен. Кара командасынын көзгөрүшү мыкты жабышып калды. Артында эч ким жок. Азыр эми ортодон жүрүп тийиш керек тактика боюнча. Мына айткан боюнча, айтып айтканча, бешинчи номер жүрүп келсе, Нурбек Юсупов. Номерин таап атам. Аут каратат. Дагы эле Эрсултандын такымында экен улак. Өткөргөн жатат бирөөгө. Алды, пас алды, пас алды. Бирок Мощный да? Аутка чыгып кетти Нурбек Юсупов, алай менен алган экен. 18-минутта келип калган экен. Азыр экинчи тайм. Эненен балдардын өзүндө деле. Айбек Темирбаев. Акыркы минутанын акыркы секундалары дегенде Достук командасынын оң такымында кандай амалда экинчи номердеги Айбек Темирбаев. Айбек. Айбек. Акыркы минутанын акыркы 8-1. секундалары. Темирбаев Айбек, кол көтөрүп кой. Көтөрбөйт. Ана мыкты. Сонун эсеп саны 7-1. А, 7. 7-1 болуптур эсеп. Экинчи тайм аякталып. Акыркы анда экинчи тайм, үчүнчү тайм, үчүнчү тайм, кечиресиздер, үчүнчү тайм старттан. Жеңилгенде чечүүчү үчүнчү тайм башталды. Кара Буура командасы илип барды, салды. 15-секундада, 15-секундада эсеп саны 7-2, 15-секундада салып кетти Кара Буура. Деле өтө эмес. 7-1 эсебинде экинчи тайм аякталды. 5, 4, Экинчи тайм бүттү. 2, 1, стоп, стоп, стоп. Үчүнчү тайм башталды. Азыр эле Кара Буура командасынын оюнчусу Бакыт бир салым салды. Эсеп саны 7-2. Жерде стартта жерден көтөрүлдү. 7-2 эсебинде чечүүчү үчүнчү тайм, 1-минута 40-секундда. Эки команданын жетекчилигин айттым. Аутка сүрүп баратат. Достук командасынын Кусуров Бакытбек, Мырзакматов Таалай машыктыруучусу, Кара Буураныкы. Бул эки команданын беттешүүсүн Кудайкулов Бакыт көзөмөлдөп атат. Кайрадан жекеме жекеден баштайлы. Акжал менен билесиңер, көк ат экөөнү тең көз алып калды. Эки аттын кирешүүсүн карап койгула. 12 номер менен 2 номер, 10-номердеги Эмилбек уулу Туран Кара Буура командасынан, Достук командасынан 3-номердеги Эрсултан Айдархан уулу экөө тең салмакта аттарын жай иштетип коюп атат. Экөө тирешип аткан кезде Япончик менен БТИ эске түшөт. Эмне деген сонун аттарыбыз бар эле. Анткени түбөлүктүү эчтеке жок, урматтуу көк бөрү күйөрмандары, баардыгына кезек келет, баардыгынын ордун баса турган бул өмүр, калган дүйнө дейбиз. Эсеп саны 7-2, 4-минуттага баратат убакыт. Эреже боюнча алмашылды. Экинчи номердеги Айбек Темирбаев Достук командасынан, Кара Буура командасынан үчүнчү номердеги Абдилет, Таланттуу Абдилет, Темирбаев Айбек. Айбекти көрдүк, кыймыл аракетинен билебиз Айбекти. Эч ким жок. Барды, жетти. Коргоочулар келди. Көкбет менен ойнотуп атат, көкбет менен ойнотуп атат азыр Айбек. Жабышып атат 11-номер Алимбек уулу Айбек. Аутка сүрүп баратат. Аут. Султан жакшы ыргытуу аракетин көргөн, бирок тилекке каршы улак жерде кайра эле кезеги келип эле Султан алуунун аракетин көрүүдө. Кара Буура район команданын оюнчулары мүмкүнчүлүк бербей, козгоп атышат. Өздөрү алуунун аракетин кайрадан өздөрү көрүп атышат. Шарт менен жеңиш барайлы, кайрадан эле Султан. Султанчик кайра эңип кетти. Русланов Султан. Оң тартымга басып, узакта чаап аткан Султан. Майрамбек келатат, пас берет азыр. Өнөктөшүн өткөзүп берип атат. Алды Майрамбек. Рысбеков Майрамбек Пегас менен Майрамбек. Майрамбек кайгазан эң бир айланайын деп чечти окшойт. Бирок Кара Буура команданын оюнчулары Жок. жолун бороп, улактын алуунун аракетин. Чыккан жок кайра. Ай. Рысбеков Майрамбек салуунун аракетин көрүп атат, бирок кара бура командасы Жаки Марлиспи? Улакты тартты. Кайрадан Койбердиев Марлис Аут. Такымга жакшы алуунун аракетинде көргөн. Ортодо жекеме жеке кара бура оюнчусу Төлөгөн уулу Бакыт, Достук команданын оюнчусу Темирбаев Айбек. Кийин эле улакты алып такымга кызыккан Айбек чыкты. Голго кайгазанды көздөй алып эле, ай, жакшы аракет кылды. Мунусунда дагы шашып койду. Улак жерде жоон топ, сүрмө топ болуп калды. Биринен бири алып атат, биринен бири талашып. Улак жерде. Кийин Достук команданын оюнчусу Бирөө эңиптир, ким эңди экен? Жоодарбек. Жоодар эңиптир. Жок. Жоодарбек ким бул? Жакшы көрүнбөй атат, аутка сүйрөп баратат бирок. Келип кара бура команданын оюнчусу келип жабаштырып, элге каршы экөөгө тең жок деп. Кайрадан келди да, 11-номерде Дүйшөбек Таласбек улактанып. Сонун болду. 17-минутада өзүнүн командасына дагы бир эсеп сан упайын алып келди. Эсеп сандары 8-2. Таласбек Дүйшалиев токмок менен сегизинчи салымды салды. Старттан кийин Алды. Бекболсун. Болсун такымга кыздым чыгарды. Жакшы эле аракет, кайрадан бас. Кайра бурулду. Эч ким жок. Салым. Кайрадан 18-минутада, үчүнчү тайм 18-минутасында Алтынбек уулу Бекболсун. 9-2. 9-2 эсебинде Достук командасы. Улар стартта. Кийин эле кара бура оюн команданын оюнчусу 9-номерде Төлөгөн уулу Бакыт. Аутка чыгып баратат. Алды эле, бирок тилекке каршы Достуктун эки оюнчусу. Акыркы минута. Ортодо Айдархан уулу Эрсултан. Жетишеби, жетишпейби? Акыркы секунда, 10 секунда. Таласбек өткөрүп берген. 5, 4, 3, 2, 1, стоп, убакыт. Убакыт бүттү. Үчүнчү тайм Достук командасы кара бура командасын 9-2 эсебинде утуп чыкты. Урматтуу агайын туугандар, 9-2 эсебинде Достук командасы менен кара бура команданын оюнчуларын жакшынакай бөөдөн сыткары жыйынтыктап алдык. Эки командага кол чаап куттуктап койсоңуздар болот. 9-2. Мынабу бата деген милдеттүү түрдө оюндагы эң бийик турган батага жадырап жайнап келе турган, бул түз милдет, парыз. Достук командасын куттуктайлы, Кара Буура командасын куттуктайлы. Омин, омин! Алакан жайып, атыңар барда жер таанып, ата барда эл таанып, кадырына жараган, бөлүнгөндү жыйнаган, чачылганды күрмөктөп байлаган улуу мурастын үстүндө жанда аман болгула. Омин, омин! Кол алышып койгула. Жакшы, ийгилиңер кут болсун, жакшы оюн көргөзгүлө.